позитивдүү маанай дэмлэгэлүү жаштар анан келечектүү Кыргызстан баары сонун. Окей, мне вот это салат малат. Берем помидор, самидор, режем, режем, бросаем, бросаем. Кыргыз болгондон кийин бизге бул атмосфера жайлоо койнунда, тоо койнунда бир жумада болсо жашап кетүү биз үчүн өтө кууанч сыймык болуп атат. Анан азыркы учурда бир сааттык эс алууга чыкканбыз. Ошол бир саат убакта текке кетирбей кызыктуу маек баарлашуулар менен өткөрүп жатабыз. Буюрса алдыда дагы 4-5 күндөй убактыбыз бар. Жаш Булак форум лагерин негизги максаты ошол биздин бүт Кыргызстанда бүткүл жаштарга кызыккан жаштарга толук колдоо көрсөтүү, билим алуу боюнча андан тышкары ошол өзүнүн тажрыйбалары менен бөлүшүп, эми бүгүнкү иш-чарага өзүнө байкагандай Кыргызстандын ар бир четинен, ар бир шаарынан, ар бир райондон келген жаштар катышып атат. Бул деген биринчиден биздин Кыргызстандын жаштарына достук мамиле түзүү, андан тышкары ушул эле биздин кыйык кырчын жеринде баягы ден соолугун чындап спорт иш-чаралары кылат. Эми толугу менен бул бир муундун өкүлдөрү, эртеңки келечекте бул жетекчилер, ишкерлер. Кичилерге үйрөтүп жатам, кантип тамак жасаш керек, кантип туура жеш керек. Жаш Булак 2019.